Азыр болсо Айгерим эшимдин сумкасында, баштыгында эмне бар экен? Баштыгындагы байлыгым. Келиңиз анда. Кыпкызыл болгон баштыгыңыз бар экен. Ооба, сумочка. Мен негизи Баасы канча, эгер сыр болбосо? 2,5 миңге. 2,5 миңге сатып алгансыз. Жаңылышпасам. Мен негизи ар дайым мындай чоң сумка көтөрүп жүрөм, чемодандай болгон, көп нерсе салып жүрөм. Бирок бүгүн ишим аз болгондуктан ушу кичинекей сумкамды алып алгам. А, кичинекей болгондогусу ушул экен да? Ооба, анткени чоң сумка менен жүрөм постоянно. Мындан дагы чоң. Ошол. Келиңиз, Бул акырындан кызыл сумочка. четинен алып чыгып көрсөтө бериңиз. Биякта эң биринчи эле эмне? Влажная салфетка, баарыбыз эле колдонобуз да, бул постоянно жанымда. Ооба, бул нерседен дагы байкап койсо болот, бул дагы бир тазалыктын белгиси өзгөчө. Албетте, азыр Жакшы, кыздардын баштыгында сөзсүз болуш керек. Булчу, эмне? Бул менин кушон деп коет, ысыганда кушон, сиз билесиз. Ошондо Косметика каражаты. Жүзүңүзгө колдоносуз. Курутум эң башкысы. Эмне себептен курут баштыгыңызда? Курутту аябай жакшы көрөм мен. Анан магазинге киргенде, мисалы, привычка болуп калган да. Сөзсүз курут Сөзсүз аласыз. түрдө курут алам. Анан бул да как раз жана кирип алып алган болчумун. Ошол анан биякта менин жумушумдун, үйүмдүн ачкычтары, ошого салып жүрөм, жоготуп издебейин депчи. Анан азыркы учурдун эң актуальный темасы — Бет кап. Ушул бет кабыңыз болбосо, айыпка жыга деп аттык эле. Жакшы, бет кабыңыз бар экен. Жок. Буну колдонуп жүргөнүңүзгө канча күн болду? Канча күндө бир алмаштырып атасыз? Буну деген кечээ кечинде эле алгам, бир жака киргизбей Жаңы койгон алып. экен, э? Жаңы да. Анан бүгүн ушуну салып алдым, чтобы бир жака дагы киргизбей койсун деп элечи. Негизи жаңы, бир жолу эле кечээ кириш үчүн эле кийгем. Анан бул менин Виктория Секреттен өзүмдүн как парфюм катары, бирок крем да, парфюмдун заменители крем. Жыттуу. Жыттуу, ооба. Жакшы, жыттуу жүрүш үчүн жакшы экен. Анан паспортум, мен жаңы эле кирип келатып таппай койгом, бирок паспортум бар экен. Кечирим сурайм алдындагы сиздин ишкерлериңиздерге. Паспортуңузду эмнеге таппай калдыңыз мындай? Бияктан таппай калдым. Кыздардын сумкасында баары бар, анан бир нерсе жок болуп. Эң башкысы зарядник. Анан эмне бар экен дагы? Баарын алып чыгыңыз. Баарын алып чыгыш керек да. Тушь бар экен, подводка, карандаш для губ, ручкам бар экен, эң башкысы жумушта керек болот. Бул пауэрбэнк, баарыбыз эле азыр пауэрбэнксиз жашай албай калдык го. Ошол. Дагы эмне, монеталарым бар экен. О, кенедей баштыгыңыздан эле көптөгөн байлыктардын баары чыгып атат го. Ооба, дагы губной. Анан акчаларым бар экен. Мен бүгүн эмени алып Акчаларыңыздын сыртқы капчыгы каякта жүрөт? Ошо капчыкты албай калыптырмын да, анткени сумкам кичинекей болгондуктан, менин кошелегим чоң да. Ана, Айгерим эшимдин жанында азыр менин Азыр эле акча. 500, 600, 700 миң сомго жакын акчаңыз бар экен, э? 1000 сом менен чыккам негизи. Жакшы. Ошол эле. Анан бул суу дагы А, мен сиздики. суу менен постоянно, азыркы абага жараша суусуз баса албайм көчөдө. Күнүнө канча литрден суу ичип атасыз? Күнүнө 3 литрге чейин жетип кетип атат. О, жакшы. Демек, суу көп ичиш керек, пайдалуу деген эрежени сиз дагы карманат Мен негизи экенсиз. аябай сууга жакынмын. Эң жакшы. Достор, биз баардыгын бул жактан көрүп, ар бир келген коноктун биз баштыгында эмне байлыктары бар экенин мындан кийин Опасно экен. тартып, ооба, Инстаграм баракчабызга киргизип турабыз.